Бир четинен элге биз курактуулар, менден өйдөлөргө ностальгия болушу мүмкүн. Анан бир четинен азыркы мектеп окуучуларга кайра ошол нерсе кайра келип калышы да мүмкүн да. Түшүндүңбү? Ооба. Мисалы, бир бала жаш да, жаш балдар, мисалы, сеники Тоха деп атабы? Сен каяктан мындай, аякта кандай ролуң, мындай блатнойбу, кандай? Жаман. Коркок? Жаман бала, жаман бала. Жаман бала экенсиң. Бирөө мен Тохамын деп, мындай мурда бригадада төртөө жүрүп, мен Саша Белый, Пчелка, ана мына деп жүрчү эле го. Эгер ошончолук кино, ушундай сериал действовать этсе, анан тиги бирөө мен Тохамын деп жаман бала болуп калышы мүмкүн да. Түшүндүңбү? Ооба, бирок меники, бирок аягында өлгөндө уже элдин баары боору ооруп, мындай жакшы бала көрүнүп калдым да. Кино, сериал ушундай да. Сериал ушинтет, сериал ушинтет да, сериал ушундай болуш керек. Жалаң комедия кылбай, таасирлүү кино тарткылачы. Ооба, таасирлүү, кудай буюрса. Могу, кандайсыз, Планка Нургиза, кандайсың? Жалаң комедия, ооба, комедия эмес, могу тартып аткан кинобуз драма комедия да, драма да бар, ыйлатат, ден соолук жөнүндө, короче. Жана Айба дегенди көрүп калдыңызбы? Сериалдабы? Ошол элдин баары эле Айба болуп алыптыр азыр. Айбанын сөздөрүн сүйлөп, мындай бүт эле эмеде. Тиги акыркы сабакта Айба, Айба деген, типа жанагы. Көзү сокур. Братан болуп ойногонбу? Вообще андай дагы жесткий тепти анык. Ай, ошо жакшы ойногону жакшы, элге таасири тийгени дагы, короче. Андай болбош керек, элдер мындай жакшы түшүнүш керек да, короче, бул сериал депчи. Сериалды ошол момент көрүп, ошол момент элестетип, ошол момент монтип мындай кириш керек сериалга. Сериал бүткөндөн кийин өзүнүн жашоосун, өзүнүн образына эле өтүш керек да. Ооба. Дагылар. Мен негизи Азимов Адыш. Негизи могу сериал башталганда уктуңуздар беле, мындай тартылып атыптыр дегенди? Жок. Ошо негизи көп кишилер уккан эмес. Анан могу эме, мен мынчалык кетет деп вообще ойлогон эмесмин, мындай эч уктасам түшүнө берген эмес да. Бирок баары бир тууган менен Шерине жакшы кетти экөө. Жакшы, эми баары бир тууган более азыркы биздин жашоодогу ситуациялар да. Жашоодогу. Именно азыркы болуп аткан. Шериненики тоже ушундай. Только достор юмор жөнүндө. Бирок юмор көп да анда. Анда юмор көп. Бизде более мындай жашоодогу нерселер: кредит, карыз марыз, балалуу боло албай аткан. Кыргызстандын номер один актер Шума, братан дейт. Шума күчтүү, ооба, күчтүү. Шума күчтүү. Биздики болсо жашоодогу, мисалы, акыркы сабак деген азыркы учур болбосо дагы, баягы мурдагы учур экен да. Муну деген Руслан Акун айтты да, 20 жылдан кийин, 10 жылдан кийин да көрбөй турганга кылып тарттык дегендейчи. Эме сыяктуу болуп айтты да. Мааниси жакшы эле го, лично мага жакты дейт. Короче, жаман деш болбойт кино, сериал, мериалдарды. Ооба, деп жүргөн эмгегин аябай кылгандан кийин бүткөн ишке сынчы көп болуп, баягы минтип койбойсуң деп берет го. Нургиза, кандайсың, жакшыбы? Ошондо деген силердики деген эмелерге берилмей берилет да, эмне эле, кинотеатрларга эмнеге реклама жок болот азырынча? Реклама кылып, уже кино чыгайын деп калганда аябай күчтөнөт го. Кинону эми могу азыр айыл тартып атпайсызбы? Анан уже азыр трейлер жасаш үчүн айылдын кадрлары керек да. Анан биз айылды тартып атабыз. Анан айылдын кадрларын тартып алгандан кийин уже 1 мүнөттүк тизер чыгарабыз, анан трейлер чыгарабыз, анан реклама кылып баштайбыз. Ооба, буюрса. Эми желательно сарафанный реклама болгон жакшыраак да. Акыркы сабак сарафанный реклама болуп кетет да. Анда моуну көрсөң, доске, моуну көрсөң, доске деп, бир жерине тарап тарап, могу сонун сериал экен деп. Мисалы, баары эле биздин сериал деле, Шерине деле сарафанный кетишти да. Ооба, өзү издеп кылгандай кылыппы. Жооп берип койчу дейт. Эмнени жооп берейин азыр? Так, эмнени жаздың? Ассалам алейкум, алейкум ассалам дейт. Улан, ырдап бербейсиңби? Эмне деп жазган? Короче, окуй. Акыркы сабак анча эмес деген. Жооп берип койчу. Катталгыла, достор. Алхамдулиллах, сонун планка. Улан аба, мени бир пиар кылып коюңузчу. Акыркы сабактай сериал жок, баары бир тууган мощный жери бүтүп калды. Акыркысы эмес, баары бир тууган экинчи сезон болот жазында. Ооба, мен акыркы сабакты жаман дебейм. Эмнеге жаман дейм? Просто мындай, мен башында биринчи сериясын мындай эле случайно көрүп калып, баягы бир сценасын көрүп калдым да. Ошондо баягы сөгүнгөн жери бар экен да. Анан ошону айттым да, ошо сериал сөгүнгөн жери. А так сериал биз жаш кездеги, эми азыр жаш, мектеп учурубуздагы окуялар бар окшойт. Менин возрастымдагылар, менден улуудагылар, сендейлер үчүн жакшы. Шеринени мындай айтып атпаймынбы, баары бир тууган азыркы учурдагы проблемалар. Эме болсо, акыркы сабак болсо, мектеп учурундагы проблемалар. Ошондой сыяктуу айтып атам да мындай. А так жаман дебейм, эмнеге жаман дейм? Өтө күчтүү актер, эме, режиссер иштеген аяктуу. Бир эки сериалдан айла, бир эки сериал. Эмне дейт? Ошо, а так Бекжан тапить эте бериш керек, эте бериш керек. Ооба, буюрса, быйыл катуу план коелу, иштеп атабыз жанагы группа. Тыта бериш керек, иштей бериш керек, тыта бериш керек. Главный, бат ичип кетпеш керек. Бат ичип, номер один актермун деп эфирге чыгып кетпеш керек, главный. Главный ошо да. Главный, ошентип кетпеш керек, а так кете берет. От души, Турдубеков. Баягы эң биринчи баягы биз 11 окуп жүргөндө баягы эме деген эме тартпадыңар беле, вайнчы жанагы. Бирдеке дейсиң, ооба, шкафсың, ооба деп берет го. Ким тартты эле? Сиздер тарткансыздар ошо. Азим тартты беле? Ошону Азим байке болуш керек. Азим байке эмес белеңиз? Ошо Азим болуш керек. Анан ошону тартканбыз да. Анан ошону ошол убакта эле киргизип койгом лентагачы. Майын тартчумун да чалгыла. Анан ошону киргизип койсом, ошол азыр эмеде, ТикТокто ошол видеолор, азыр биз чыгарган видеолор тарап атпайбы? Ошол видеолор тарап атат го кайра. Резко өчүрүп аткам бүт мурдакы видео тарткан эме, уят болгон эмелердичи. Мындай. Ооба, болуп турат андай эле. Негизи биз көбүнчө силерди эле көрүп эметтик да, кызыктык да, негизи чын-чынына келгенде. Эмил байкелерди тамашага барып. Ооба, туура эле. Мен деле ошо да, мен деле. Мен да кыргыз актерлорун көрүп, мен деле Эмилди көрүп, Башкалар көрүп, мен да кызыгып, мени да чакырышкан, мен да ушинтип случайно кошулуп калгам, ушинтип аралашып калып, короче, өзү ээрчип, ээрчип, ээрчитип кетип калды. Меники болгондо, меники мындай, меники ништяк кетип атат да. Эми бир минутага тартылдым, кийинки кинодо 2 минуттага тартылдым, анан 15 мүнөттө өтүп келдим мындай. Мисалы, силерге окшоп, мисалы, бир немеге кирип туруп, мисалы, бизде жакшы болуп кетти деп атпайсыңбы. Мен, мисалы, меники андай болгон жок да, меники наоборот, мындай астына мындай кетти да, тепкич мененчи. Ошондой жакшы да, мындай уровень кармалып кала берет го конце да. А Четкий биздики да кайра ошолчу. Өчүп калышы мүмкүн биздикичи. Ооба да, ошону айтып атам да, ошондой болгон жакшыраак да. Мени башында биринчи элдер монтип эле карап койчу да, мынтип эле карапчы, анан уже жылдар өткөн сайын мынтип карап, бир аз токтоп атышты. Анан дагы өткөндө мынтип деп баштады мындай. Анан кийин ким элең сенге өттү, анан бул жанагы бала да дешти. Ушинтип өтүп атат, өтүп, өтүп келатат, анан бул жанагы кинодогу бала да деп баштады, бир кинону айтып. Анан бир бул вайн тартат да деп баштады, анан бул жана бул актер деп баштады. Ушундай болуп, ошентип мен мындай келатам да. Анан уже актер деп, анан уже Улан деп, мындай ушундай өтүш керек экен да. Жакындаштырыппы. Улан дейт. Анан ошентип бул жана Улан Исмакунов да бул деп, мындай ушундай, мындай акырын кеткен жакшы да. Биздики, мисалы үчүн, меники мындай эме боло элек да, силерге окшоп резко акырындан таанылып мындай болгон жок да. Биздики эртең менен туруп уже көчөгө чыксаң эле, уже кичинекей балдар чуркап келип, уже сүрөткө түшө баштасачы, эми резко элечи, туруп эле түшө баштаса, эми силерге окшоп мындай эмгек чогулткан жокпуз да. Мындай, мындайча айтканда, мындай туруп туруп эле эртеси көзгө ачсак эле уже просмотрлар кеткен. Ушундай барып эле элдин баары чуркап келип, уже кичинекей балдар да эми сүрөткө түшүп, сүрөткө түшүп атса, уже жаман ощущение болот экен, башкача. Эме мындай сонун, бу да ништяк, эмнеге жаман эмес. Просто жок болуп кетпеш керек, Бекжан, жок болуп кетпеш керек вообщечи. Азыр сен айтып атпайсыңбы, ништяк, сонун да, бирок вообще жок болуп кетпеш керек да. А жок, бизде эл эме, жок болсоң, жок, унутуп салат. Мисалы, Эрлан Андашты, мисалы, эл унутуп деле калган да мурдачы. Сен деле унутуп калгансың да. Ооба. Анан Америкага барды байке. Америкага барып, буякта творчествосу, короче, давай кыжалат кылды, иште, иште, иште деди, чук, кайра чыгып алды, көрдүңбү? Мурда деген, мисалы үчүн, Кайрат Кыргыз деле бир чыгып туруп, азыр никто го дейм Кайрат Кыргыз деле, ошентип ойлойм мен. Ошон үчүн жакшы, Руслан байке айткандай, жакшы, жакшыларга тартылып, жакшы сериал, жакшы реклама, жакшы эмелерге, роликтерге тартылсаң, ништяк жүрө бересиң сонун. Уже биз дагы реклама тарта баштадык, лентага, ушундайлар. Образ тарта бериш керек, актив кармап. Экинчи сезон болот бекен, болбойт бекен? Акыркы сабак болбойт. Бул бүттүбү, концовка, аягы эмне, концовка мындай эле бүттүбү, э? Бул ою боюнча Руслан акун кино тартат го дейм, серия, экинчи сезон тартпай элечи. Акыркы сабак жөнүндө кинобу? Бул уже сериал каяка бармак эле деп атат да, ужечи, бүттү, жетер жерине жетти, уже мунун дальшесин тартса, ойлор өзгөрүлүп кетет дегендей кылып койду да. Ал.